Sunshine. Эл арасында индер жасаган тамакка караганда мырзалардын колунан жаралган тамак даамдуу болот деген сөздөр айтылып келет. Бул кептин канчалык деңгээлде чындыгы бар экендигин тамашачы Азамат Исмаилов далилдеп беремдеп турган чагы. Азыр биринчи эң жеңил салат. Бул салатты өзү өтө мындай калорий күчтүү. Жакшы да, мындай күчүк туруп. Деңгээлден күчкө күч кошот. Оңой жасалат. Студенттерге ылайык бат жасалат. Эмне деген аталышы? Эл арасында аябай чоң шактар жүр. Бирдеке батшубай, мындай батшубай, тиндей батшубай дегенчи. Мен айтпайбы азыр. Летом батшубай жарко деген салат. Курамында эмнелер бар эмнелер? Курамында мынакей жумурткалар болуш керек, сууга бушкан жумуртка. Эки жумуртка. Шпрот. Бычак курамында. Кашык, кичинекей кашык, вилка. Анан сууга бушкан күрүч. Эң биринчи мынакей байка деп күчт дайыр болот да. Күч дайыр болгонче тарелка аласыз да, тарелкаден шпрот саласыз. Анан кичине мынтип эсип коюш керек. Жегенге кичине мындай ыңгайлуураак болгонго э? Ыңгайлуураак болгонго, жумшараак болгонго. Баягы тишиң барда таш жайнайт, тишиңде аш кайда дейт го. Ошо тиши барлар жей берет мындай эле. Бирок арасында кичине тиши жок студенттер болуп калышы мүмкүн. Ошо тиши жок студенттерге лайк тапшырып мындай изи болгон жакшы. А деги эле өзүңүз үйдө кайсы тамакты жакшы жасаганды жакшы көрөсүз? Негизи үйдө тамак жасабайм мен. Бирүүдө байкем, жеңем. Байкем үйлөнгөн 83-жылкы. Эки баласы бар жеңем. Чогуу турабыз. Эжем, мен. Албетте эле бүгүндө деген эң кымбат эмне биздин атакай ата энебиз менен чогуу турабыз. Ошо мен 8 киши турабыз үйдө. Болсо тамак даяр, проблема жок. А демек бул жасап аткан салат сиздин биринчи жолу жасап атканыңыз десек болот? Мындан 4 жыл мурун жасагам. Ошо 4 жыл мурун жасап эстеп алып эжем жүрөткөн болчу да. Бирок Азамат субкежайдын сайтынан чыгып калса билип ал уят болосуң деп алдын ала үйрөткөн экен. Алдын ала үйрөткөн. Мынакей шпот даяр болду. Анан кийин үстүнө болсо күрүч салат. Күрүчтү эми ар кандай салса болот да. Эгерде өзүмдүн үйдө жей турган болсом анда ар кандай эле мындай былдыйт эле салсам болот. Бирок эл өзүнө кичине кооозураак, суураак болсун десеңиз анда мындай тарелка салып туруп акырат өзүнө отуруп коюшат да. Жумурткан алабыз. Мен сизге айтып койчумун, ашканада мырзалар мыкты келет депчи. Мындайча айтканда мырзалардын тамактары даамдуураак болот айымдардын арасында. Буга кошуласызбы сиз? Ооба, кошулуп. Себебинде мен өзүмдүн байкашым боюнча көп эле жерлерге барып көрдүм. Көп ресторандарга, кафелерге, ашканаларга. Ошол жакта менин байкашым боюнча шеф болуулар, поварлар көп эркектер да. Даамдуу тамактарды өзү кошулат. Мен өзүмдүн эле досторум бар, кафе деп мен. Ашты кошуп башат, басат. Карсын бөлүп отуруп майдалайбыз. Бирок биздин угушубуз боюнча тамакты биз баарыбыз мусулманбыз да. Тамак жардын алдында кичине дарат алып келип, азыр жаңы эле дарат алып келдим да мушка боюнча. Дарат алып келип бисмиллах менен баштап жасаган тамак өтө берекелүү, даамдуу, тоюмдуу, пайдалуу. Жумуртканын сарысын майдалагача, турагача кичинекей анекдот айтып коебуз эле. Бул анекдотту өзү биз Берлинде корпоративтерде алып барып калабыз да. Ошол жактан көп колдонобуз да. Биз катикаларда бир жолу бир той алып барып атсак катикада ата жүрүптүр да. Ата жүрүптүр. Өлөтүп бийлеп атыптыр антракта. Артка саташтуу шпат болтурдуу. Брейк данс нижний верхний бит брейк данс мантыпты да тиги атачы.
65-тергед экен, мен жаш. Ан жанда болсак, о, ата өлө жакшы билеткенсиз, татканысыз, жаштарга мастер-класс көрсөттүңүз. Жашыңыз канчада десек, 65-те деди да, ачы. Мен жаш, жаш. Адам да 2-3 өттү. 2-3 өткөндөн кийин дагы тойдо жүрүп, дагы да ата түтүп түтүп деген антракта. О, ата кандайсыз, дагы да мастер-класс көрсөтүп жүрөсүз, о. Бул окумуштуп атчан эсиле, азырда андан гана туттуп калды. Жар канча чыктыңыз? 65 деп. Бул оң таңалып кат. Анда бир 2 жылдан кийин дагы бир төрдө чыгып, дагы баягы ата жүрүп. Мен атага жолуп калып. Мен сурап атам, жашыңыз да баягы деп билип жүрөсүз. Жашыңыз канча деп десе, дагы 65 деп. Мен айттым таңалып. О, сурадым да, дагы. Бурда 2 жыл мурун саган 65 деген сөз эле. Андан кийин сурасаң да 65 дедиңиз. Бүгүн сурасаң да 65 деп атасың. Эмне кайра деген сөздү айтып атасың. Деп бир таң. Эй, оо. Эки тең бир сүйлөп деп. Асандай эки тең бирле салсаң мүшкүл бар. Төрт жылдан кийин бир салты деп. Тамаша. Эй, жийикке жетмиш өнөр азык катты. Адам жийиктен болгон көп нерсе билген жакшы да. Тамакты даам болгон туз алысты жакынынан бирөө дейт го. Ошол сыяктуу ар бир тамактын үстүнө тузду кошуп, тузду өзүнүн өлчөмүнө кошуп койсо даам болот да. Бирден сорткан эле тузду көп кошпос керек экен тамакташы. Эмне өттү таш болот го, тузду даам болот экен да. Ошон үчүн дагы жакшы метод бар экен. Айылда өзгөчө студенттерге мисалы арзаныраак тузу алып каласыз да. Тузу алып калган башка тузду идишке салып, үстүнө суу куюп суулганын тасаланып экен да, фильтрлер экен. Бүт эмелерин баары гирлердин баары үстүнө калып чыгып аткан, фильтр менен аркы алып кеткенсиң дагы. Анан туздун өсү эле жака жамандар чөнкөт. Тунуп калат түбүнө. Үстө тасалай калып аткан. Тузду суу болуп аткан да. Анан колдон келишинче ушул туздун өзү эмес, анан ушул туздуу сууну тамак шорпого өзүнүн өлчөмүнө кошуп коюш керек экен же салып жүрүп акыры тамызданып кууп кууп кошуп кеткен да. Тамак салат даяр болду. Это даамды көрүнүп атат. Бирок эң биринчи дегустацияны сизге берели. Ай эле даамды болуп кетсе. Жакшы болуптур. Модел даяр болуптур. Биз отуруп алып, азыр сен көрүп көргөндөй отуруп алып жейли. Эрес, урматтуу студенттер. Оңой эле жумуртка, шпрот, жана күрүч менен пайдалуу дагы даамдагы үч кубаттуу. Аман сактап болсун, табигиңиздер табылсын, эфирдеги көрүшкөнчө сак болуңуздар.